Саламатсыздар бардактуу замандаштар, кымбаттуу тез кабардын көрмандары, жана катталуучулары, амансыздарбы? Биздин бул чыгарылышыбыз өзгөчө. Бизнесмен, ишкерлик жана багбанчылык жаатында жүргөн инсан, ишкер агаларыбызга арналмакчы. Жер участкасы сатылат кезектеги Ош жергесинен тагыраагы Жатта Талдык айыл өкмөтүнө караштуу жаңы турмуш конушунан сатка коюлган. Болгондо дагы 1 гектар 5 сотик болгон жер участкасы ичинде курулушу менен сатка коюлуп жатат. Анда экранга назар салып туруңуздар. Мен сиздерге даректи түшүндүрө кетейин. Сиздер Ош шаарынан чыгып 30 адыр Садырбайдан жүрүп өтсөңүздөр, жолдун оң капталына бурулган жаңы турмуш конушуна келесиздер. Тетик арка. Центральный жолду бойлоп жогору 1 чакырым чыгып барсаңыздар, аталган сатыга коюлган 1 гектар 5 сотик болгон эски кирпичный заводко барасыздар. Мына ушул жер сатыга коюлуп жатат. Ал эми бул жолду бойлоп сиздер андан ары жүрсөңүздөр, жаңы арык, куршап, айыл шаарларына барасыздар. Биз менен чогуу болуп туруңуздар. Сиздер Ош Бишкек трассасынын боюнда 30 адыр Садырбайдан өткөндөн кийинки жаңы турмуш конушуна центральный жолун бойлоп жогору түштүк тарапты көздөй 1 чакырым кирип келсеңиздер, аталган сатка коюлган мына ушул сиздер көрүп турган жер участогуна келесиздер. Эски кирпичный завод мына ушул жер сатка коюлуп жатат. Бүт бардык документтери жайында кызыл китеби менен ээси жок болгондугуна байланыштуу бул жердеги жагдайдын баарын сиздерге түшүндүрүп бергенге мен өзүм аракет кылам. Андыктан экранга жакшылап назар салып туруңуздар. Мен бир четинен сиздерге тааныштырып баштайм. Сиздер көрүп турган тетиги жакта агын суу канал өткөн. Чоң канал. Ал эми бул жердин өзүндө дагы жердин түбүнөн чыккан скважина суу дагы бар тетиги жеринде. Жердин ичиндеги объекттерди сиздер көрүп турасыздар. Бул жагында 4 комнат үйү менен тетиги сарайы, ал эми бул жеринде дагы кичинекей навестик сарайы менен. Азыр баарын жакындан сиздер менен чогуу көрөбүз. Ал эми тетиги жагыны дыйканчылык кылып колдонуп пайдаланып келе жатат. Айланаларын тосуп мына мындай кылып агын сууну теги жерден алышып кенен кесир колдонушат. Жол кенен светтер келген. Азыр баарын сиздер менен чогуу жакындан байкап баарын көрүп чыгабыз. Жердин границасы мына ушул сиздер көрүп турган кичинекей үйчөнүн артынан баштап тетиги айылдын башына чейин барат. Ал жакта кичинекей суу каналдан чыгаруучу насос ишиктери дагы бар. Тетиги светтерди көрүп жатасыздарбы? Атайын мына ушул эски кирпичный заводко келген мамычалар баары жайында. Жүрүңүздөр анда чогуу барып баарын бир четинен жакындан таанышалы. Аталган сатка коюлган жер участогунун ичинде жана айткандай мына ушул 4 комнат үй сарайлары менен бар. Ал эми бул жерде сиздер көрүп жаткандай плиталар дагы бардыгы ушул жерде. Ушул чекте эмнени көрсөңүздөр бардыгы калат. Бардыгы сенанын ичинде аталган. Азыр сиздер менен чогуу бул үйчөнү көрөбүз. Сиздер көрүп бул үйдө жашоого мүмкүн эмес деп жазсаңыздар керек. Ал эми бул үйдүн ичиндеги плиталар, крышалар, шифрлардан жыгачына чейинки эмеректер баары кайра жарай турган гана жабдыктар. Жакындан көрөбүз анда сиздер менен жүрүңүздөр. Тетиги шифрларды көрүп жатасыздар, жыгачтарындан көрүп жатасыздар. Мындан 5-6 жыл менимче 10 жылга жетпесе керек жабылгандыгына. Кайра иштетсеңиздер болот. Ал эми бул үйчөнүн ичиндеги плиталар бүт баары заводской плиталар. Баары кайра жарака ээ плиталар экен. Сиздерге капталынан дагы бир катар чагылдырып көрсөтүп кетебиз. Тетиги сиздер көрүп турган заводской плиталар ар бир комнатта үстөн ташталган. Жыгачтары дагы шифрлары дагы кайра жарайт. Ал эми алдыңкы бөлүгүн тетигиндей кылып прихожка кылып аларды дагы темир жабдыктар менен капталган. Ал эми сиздер бул жагын өтсөңүздөр тетиги заборду көрөсүздөр. Забор дагы бүт баары плита менен заборлонгон. Бардыгы ушул жерде калат. Бул кичинекей навесик болсо тетигиндей айланасы мына ушундай бетон блоктор менен анын дагы крышасы заводской плиталар менен капталган. Бул нерселерди дагы сиздер келечекте кайра иштетип колдонсоңуздар болот. Ал эми тетиги летний навесик дагы бүт баары плитадан. Аны дагы кайра колдонсоңуздар болот. Светтер дагы келген тетиги жагынан мамычалар менен атайын. Ал эми ал жерде кичинекей заводдун бөлүктөрү турат, темир тезек жана башкалар бардыгын кайра иштетип же өзүңүздөрдүн керек жараңыздарга колдонсоңуздар болот. Жүрүңүздөр анда бир четинен көрүп чыгалы.
Бул жана сиздер көргөн үйдүн алдыңкы бөлүгү. Тетигинде кылып үстүнө таштамайларды таштап, кара кагаздан таштап үстүнө лай дагын ташталган. Бардыгы кайра колдонгонго жарактуу буюмдар. Граница тетиги сиздер көрүп турган имараттын артынан бүтөт. Ошол жолдун бойлоп тетиги каналга чейин бара бересиздер. 1 гектар 5 сотик болгон жер участогу. Трёх фаза келген, светтер бүт баары отдельно. Бүт баары мына ушул эски кирпичный заводко келген. Трансформатордун дагын местасы мына ушул жерде даптаяр тетиги. Аталган сатка коюлган жер участогун айланасын мынаундагы бетон блоктор менен тосуп, ал эми калганыны сеткалар менен тосуп, ичини азыркы учурда дыйканчылык кылып колдонуп жаткан учуру. Сиздер көрүп жаткандай. Азыр сиздер менен чогу тетиги дөңгө чыгып, ал жактан дагы мына ушул сатка коюлган жер участогуну чогу көрмөкчүбүз. Сиздер бул жагы жаңы турмуш конушунун центральный көчөсү менен жогору 1 чакырым чыгып келсеңиздер, жана айткандай сатка коюлган жер участогуна түп-түз кирип келесиздер. Мына ушул жер сатка коюлуп жатат. Ушул эле жерге жанаша бул жеринде мына ушул каналга атайын коюлган жабдык толугу менен сатка коюлган жерге караштуу. Бул буюм дагын чогу мына ушул сенанын ичинде сатылат. Карап өзүңүздөр колдонуп, оңдоп жатсаңыздар дагы болот. Колдонгонго даттаяр тетигине түшүрөсүздөр. Бул жагын бир аз ремонт кылсаңыздар, сиздерге сууну чыгарып бере турган жабдык. Биз жогору чыгалы анда сиздер менен. Границасы мына ушул жерден бүтөт. Тетиги дөңгө чыгып, ал эми ал кырдын боюнан тетиги летний сарайга карап барат. Чогу көрөбүз анда сиздер менен чокудан. Кыскасын айтканда жердин жагдайы мына ушундай туугандар. Агын суудан, таза суудан, жолдон жана светтен эч кандай проблема жок. 1 гектар 5 сотик болгон жер бизнес жаатында кааласаңыздар багбанчылык, ишкерлик жаатында колдонгонго даяр. Сонун жер. Мүмкүнчүлүктү колдон чыгарбаңыздар. Туугандар, сиздер ушул сатка коюлган жер участогунун ичинде эмнени көрүп жатсаңыздар, бардыгы калат. Бардыгы договор сенанын ичинде. Эсинин айтымы боюнча документтери дагы бүт баары жайында кызыл китеби менен. Ал эми баасыны 160 000 доллар кеми бар. Реальный алчу клиенттерге бир аз уступка кылып берем деп айтты. Айлананы көрүп жатасыздар. Бүт бардык жака жайыт мал жандык сактаганга ыңгайлуу. Кааласаңыздар дагы кайталап айтчу, бизнес ишкерлик жаатында, багбанчылык өзгөчө жаатында шарт аябай ыңгайлуу. Жер сатка коюлуп жатат. Болгондо дагы Ош Бишкек трассасына 1 чакырым. Абасы дагы салкын, жакшы, зор жер экен. Чалыңыздар төмөндөгү экрандагы номерлерге. Анда мен сиздер менен коштошом. Амандыкта жолугушканча.